10-cu klasın okuucusu Luiza Toychubekova jaŋı okuu jılında kadimkidei ele mektepte okusak dep eŋsep turat. Antkeni pandemiya şartında üydö oturup online bilim aluunun bir top ele kıyınçılıktarı bar. Okuucu algan biliminin deŋgeeli naçarlap ketkenine kabatır. Andıktan klasta oturup mugalimdin köz aldında sabak okuu alda kanca taasirdüü deyt. Bul jaka ayıldan kelip okuğan okuucularıbız köp. Интернет ал жакта айылда кээ бир учурларда тартпай калат. Кээде интернет үзүлүп кетет. Мисалга биз Zoom жана башка көптөгөн приложениялардан сабак өтөттүк. Ошондой мисалы кызыктуу жерин айтып атканда аларда интернет байланыш үзүлүп калат. Алар көбүнчө сабакка кирбеген учурлар деле болот. Ошондуктан мен жеке оюм боюнча реалдуу түрдө окуган онлайнга караганда жакшы. Дал ушул салттуу түрдө окууларга өтүү үчүн облуста бардык аракеттер көрүлүүдө. Ал үчүн эң ириде мугалимдердин саламаттыгына маани берилип, коронавируска каршы эмдөө өнөктүгүнө жоопкерчиликтүү катышуу боюнча түшүндүрүү иштери жүргөн. Облустагы жалпы 233 мектепте 7000ден ашуун мугалим эмгектенсе, алардын 80% эмдөөдөн өттү. Окуу кадимки форматта ошол жүргөнгө, жүргүзгөнгө бардык билим берүү кызматкерлери аракет кылып атышат. Себеби онлайн форматка караганда офлайн форматы бул окуучулар үчүн дагы, мугалимдер үчүн дагы, ата-энелер үчүн дагы ыңгайлуу, баягы билим берүүнүн маанилүүлүгү, баягы окуучуларга жеткиликтүүлүгү бир кыйла жакшы болот экен. Ошондуктан ушул форматта бардыгы даярдык көрүп атышат. Ал эми Баткен шаары боюнча жалпы 9 мектеп болсо, жаңы окуу жылына карата ар биринде оңдоп түзөө иштери жүргөн. Аны менен катар кышка карата даярдыктар колго алынып, күз-кыш айларына карата керектелүүчү көмүр менен 100% камсыздалган. Биздин шаардык билим берүү бөлүмүнүн өзүндө буйрук чыгарылып, штаб түзүлүп, ошол штабтын курамынын негизинде быйылкы 2021-22 окуу жылына бардык билим берүү мекемелери окуучуларды кабыл алууга дап даяр болуп калды. 100% даяр десек болот. Республикалык бюджеттен карала турган каражаттар, жергиликтүү бюджеттен карала турган каражаттар, акча каражаттары берилген. Бардыгы алар жумшалып, бүгүнкү күндө мектеп окууга даяр десек болот да. Жаңы окуу жылында окуучулардан милдеттүү бирдиктүү форма талап кылынбайт. Анткени пандемия шартында көпчүлүк ата-энелер каржылык жактан кыйналып турушканын Билим берүү министрлиги кабарлаган. Ал эми быйыл 13000ден ашуун окуучу 1-чи класстын босогосун аттайт. Максатбек Акылбеков, Рыскулбек Акматали уулу, Алатоо 24, Баткен облусу.